Урматтуу эжелерим, бүгүн Чынар эжемдин кассасы аябай сонун күнгө туш келди. Азыр эле ушул музыкадан укканыңыздардай, бүгүн биздин залкар улуу жазуучубуз, кимдин, Чынар эжем? Чыңгыз Айтматов атабыздын туулган күнү, ошол аябай сонун күндө. Анан сиздердин небереңиздер да бүгүн туулдубу? Демек, бүгүн улуу, демек, алдыда ошол жигиттер, сиздики жигит туулду, Бактыгүл уулду болду, сиздики бурулчу кыз. Ушул залкар улуу жазуучу Чыңгыз Айтматов атабыздай зоболосу бийик, балким, акын жазуучу болушар келечекте. Ошол жакшы күндөрдө ушул аяш энелери, достору сиздердин дайыма бирге болуп, ошол кичинекей бөбөктөрдүн жакшы күндөрүндө, тойлорунда барыңыздар. Ушул күнү мен дагы чоң уулум 12-декабрь болуп туулган. Демек, силер менен бүгүнкү күндү, балам окууда болсо да, силер менен бөлүшүп атканыма аябай кубанычтамын. Кассаңыз, алган кассаңыз жакшылыктарга буюрсун, Чынар эжем. Эски жылдагы ушул декабрь айы менен кимгедир жакшы, сонун эсте каларлык болуп өттү. Келе жаткан жаңы жылда дагы ушундай жадырап жайнап олтуруп, жайыл дасторкон үстүндө бири бириңиздерге жакшы каалоолорду айтып жүрө бериңиздер. Мөнөктүн кыздары дайыма жапжаш болуңуздар. Кайда болбосоңуздар дагы, ушул мөнөктүк эжелерим деп дайыма сиздерди жакшы көрөбүз. Бар болуңуздар, бар болуң, Чынар эжем. Рахмат.